дубаланган келин төртүнчү бөлүк окуп аудиолоштурган чолпон расулова сөөк жайына коюлуп келгенден кийин келген элдер тарай башташты айымкан абысынына аи ушунча дагы көп киши келет экен абысыны куданын кадыры бар да элге буюрса келиндин төркүндөрү жакшы кишилер экен бирок бул жактын салты такыр эле башкача турбайбы карачы этти кандай тартты айымкан шыпшынып ошону айтсаң этти ысырап кылышат экен канча мал союлуптур билдиңби бі? кайдан жеңе сиз менен эле чогуу жүрбөйүнбү ошентип эки абысын бош боло калганда өздөрүнчө баш тийиштирип сүйлөшө калып жатышты күздүн күнү күн кыска эмеспи бат эле кеч көз байланып караңгы кирди төрк үйдө куда кудагыйлар бир самоор чайды кайнаттырып алышып дасторкондо өздөрүнчө сүйлөшүп отурушту нурбүбүгө кудагый айымкан такыр жаккан жок себеби айымкан кудагыйы нурбүбүнүн көзүнө тике карай албай эле өзүнчө күнөөлүү кишидей болуп бир нерседен шекшинип алды аны нурбүбү байкаган жок дейсиңби байкамак турсун аиданын дубалатып алганына эми толук ишенди кечке жуук баягы кошуна кемпир нурбүбүгө келип нурбүбү мен аидага бүгүн кечке көз кырымды салып байкап турдум башын айлантып алышканы чын экен ак суудан келген тайкемди эртең кетпе деп эптеп сүйлөшүп алып калдым ал чоң молдо дубаны жандырат эртең күйөө балаңа билгизбей аиданы алып кал калганын дагы сүйлөшөбүз дубаны жандыртпасак болбойт деди эми минтип кошунасынын айтканы анан дагы кечэки байкаганы да төп келип буга кошумча себеп кудагыйы айымкан дагы жалтактап тике карай албай айтканы нурбүбүнүн шекшигенинин күчөшүнө ачык эле түрткү берди кечки чайды ичип отурушканда элмурат абышка кудалар эми бизге уруксаат берсеңер эртең жолго чыгалы куданын арты кайрылуу болсун көзүн көрбөсөк дагы анын кадыр баркын кандай адам экенин билдик бири кем дүйнө деген ошол бир арманым чоң кудама жолугуп кеп уруша албай калганым болду уулум менен келиндин окуулары да башталып калгансыды деп сөздү алыстан козгоп айтты себеби ал келин тарабы өз ара кеңешип аида менен равшанды дагы эки күнгө алып калалы деп жатышканынын чет жакасын угуп калган эле сапардын өзүнөн үч жашка улуу агасы сатар башкы экономист болуп иштейт эмки сөздү сатар улады куда кудагыйлар мына минтип куда болуп калдык алыстан атайын келгениңерге чоң рахмат эртең жолго чыгалы деп атасыңар аида биздин кызыбыз болсо равшан балабыз эки жаш баш кошуп жашап калыптыр экөө ынтымактуу жашаса биз кайда бармак элек аида менен равшандын тоюна атабыз катышпай калды эми экөө жетилигине чейин калып биз менен болушсун өзүбүз машинага салып жиберебиз ал эми куда тигинтип уул келинибизди эртең өзүбүз менен ала кетели дегенибиз адамгерчиликке да салтка да туура келбейт кандай дейсиздер бул сөздү уккан айымкан чочуп кетти ой ошол кантип болсун чогуу келгенден кийин чогу эле кетебиз айымкандын бөтөнчө чочуп кеткени нурбүбүнү дагы шексинтти сатардын айткан сунушуна баары макул болгону менен айымкан көнбөдү бир убакта элмурат дагы унчукту эй кемпир жөн отурчу келин уулубуз эки үч күндөн кийин барса эмне болмок эле буларды да түшүнөлү равшан босогону жаңы гана аттап кирип атса жол жобосу менен кетирели деп атпайбы салтка дагы караш керек айымкан абышкасынын сүрдүү көзүнө тик багып карай албай айла жок баш ийип макул болду бирок жүрөгүн өйгөн нерсе дуаны жандырышпаса эле болду деген санаа бир саамга да тынчтык бербей туруп алды аргасыз бул жактын эли орус сымал эл экен аны деле көп этибарга алышпайт го деген илгери үмүткө жетеленди машинанын дөңгөлөгүн алмаштырып бүткөндөн кийин эрлан кейиген түр менен эми ошко жетип алсак экен дагы дөңгөлөк жарылса анда талаада калдык жакын жерде вулканизация болсо дөңгөлөктү чаптатып алалы деп машинаны ордунан жылдырды болот үшкүрүнүп ысык көлгө барбай эле койсок кандай болот эмнегедир эле уктап тургандан кийин башкача ойго келдим равшан деле аиданы сүйгөнү үчүн жолдун алыстыгына карабай ала качып алды да эгер аиданы сүйбөсө ала качмак беле элдияр башын чайкады мына эрлан байкадыңбы жана болот үйгө кирбеген болсо минтип сүйлөмөк эмес бир балекет болду жана мен кеп кылгандай кайтарманын таасири да болот сен азыр өзүңдү кандай сезип жатасың билбейм жакшы эле эмне болду жана равшандын үйүнө кирип чыкканда өзүмдү башкача сезип жатам дебедиң беле эми өзүңдү кандай сезип калдың болот көңүлсүз а жакшы эле бирок эмнегедир баштагы оюмдан айнып атам бирөөнүн бүлөсүн бузган болбойт го деди көзүн ала качып элдияр мына сен дагы дубаланган идиш менен чалап ичип алып равшанды аяп атасың эркек болуп сен ушинтип аткан соң аидага эмне болуптур аида азыр сени унутуп да калды болуш керек бир гана равшан деп равшанды гана ойлоп үйүндөгүлөргө дагы кош мамиле жасап калды болуш керек дубанын күчү жаман да кийин төрөгөндөн кийин дубаны жандыртып коюшат анан баланы таштап кете албайт мына бир эле мисал сен кечээ эле тоону томкором ойду омкором деп аттың эле эми минтип ак чөп башта деп жатасың эгер сен жана үйгө кирбегенде эрланды кыйнап катуу айда деп шаштырат элең байкасам шашмак турсун кайра равшанга жан тартып атасың өзүң бил бизге баары бир ысык көлгө барасыңбы барбайсыңбы ал сенин ишиң болот чын эле ойлонуп ал турсун аиданы аяп кайра аидага боору ооруп кетти элдиярдын айткандарына эмне деп жооп беришти да билбей калды бир жагынан сагынычы күч алып аиданы көргүсү келди аиданын баскан турганын күлгөн күлкүсүн эркелегенин анын жагымдуу үнүн эстегенде ал жанын коерго жер таппай калды бирок бул оюн сыртка чыгарган жок машинанын салонун жымжырттык ээледи үчөө өз ойлору менен алек болуп баратышты болоттун жүрөгүн арсар эки анжы ойлор өйдү аидага барсамбы барбай эле койсомбу деп бирде равшанды бирде аиданы аяп эки ортодо чайналып келатты бир убакта аиданын дос кыздарына берген убадасын эстеди бардыгы суктанып көз артышкан сүйүү ушинтип ойрон болобу көккө серпилген кыялдар кум жан болуп түбөлүк кол кармашып өтөбүз деген эки жаш умсунуп эки жакта кала беришеби болот бактысын дагы бир жолу сынап көрүүнү ушунча болгондон кийин те көлгө чейин барып аидага көзмө көз жолугууга биротоло баш байлады бакыт кушу өзү келип башыңа конуп бермекпи эгер аида мени менен кетем десе анда аиданы өмүр бою сыйлап өтөм а эгер равшанды кыя албайм десе анда ал өзүнүн иши деп ойлоп ортодогу тынчтыкты бузду балдар мен ысык көлгө барышым керек антпесем болбойт ошентип убакыт келип элмурат абышкалардын сапары карып жолго чыгышты күздүн суугу денени ичиркентип кыш мезгили жакындап келатканын билгизип турду аялдамада фрунзенин автобусун күтүп турушкан жоон топ адамдардын ичинде равшан менен аида дагы бар айымкан улам улам аиданын бетинен өөп жакшы киши болуп көрүнүп жалынып сүйлөп жатканы нурбүбүнүн кыжырын келтирди абысыны күлүмкан дагы айымкандын бул жоругун жактырган жок себеби үйдөн бул жакка чыгаарда эле аиданы кагып силкип урушуп атканын кантип эсинен чыгарсын эх адамдагы жасалма мүнөз качан калат болду экен деп гүлүмкан ойлоп койду чындыгында гүлүмканга аиданын төркүндөрү жакты ушунчалык сыйчылдыгы меймандостугу тамашакөйлүгү тартиби негизи эле бардык жагын жактырды анын үстүнө нурбүбү айымкан кудагыйына караганда гүлүмканга ыктап гүлүмкан менен көбүрөөк сүйлөштү нурбүбү ыгын келтирип кызы жөнүндө сурай алган жок көпчүлүк арасында сырдаша да албай калышты бирок үстүртөдөн равшандардын үй бүлөсү жашоо шарты боюнча сураганга жетишти аялдамада жарым сааттай туруп куда кудагыйлар эми гана чечилип сүйлөшө баштаганда автобус келип калды автобус ордунан жылганда гана нурбүбү үстүнөн бирөө оор жүктү алып салгансып жеңилдене кызы аидага карап кудагый ал жакта дагы сага ушинтип жалынып сүйлөйбү деп сурады бул сөз равшанга катуу тийди бул нурбүбүнүн равшанга карата келген биринчи соккусу эле аида энесинин бул сөзүнө жооп берген жок себеби ал жеринен калп айтканды жаман көрүчү аиданын унчукпаганын көрүп нурбүбү ичинен түшүнүктүү деп койду равшан өзүн ыңгайсыз сезип алдыга басып кетти үйгө келишкенден кийин бир саатка жетпеген убакыттын ичинде убада боюнча нурбүбү аиданы ээрчитип кошунасынын үйүнө жөнөдү аида энеси нурбүбүнүн айтканынан чыга албай кайда баратканын билбей эле ээрчий басты кошунасыныкына келгенде кошуна кемпир ии келдиңерби өйдө өткүлө силерди күтүп аттык эле рас болбодубу деп эпилдеп сүйлөп тасмалын жайып кирди нурбүбү чай ичтик убара болбоңуз деп каршылык көргөзгөнү менен кошунасы ага көнбөй кой жок дегенде бир чыныдан чай ичкиле деп оюнан кайткан жок аңгыча ички үйдөн молдо чыгып салам айтты да нурбүбүлөрдүн катарынан орун алды бир чыныдан чай ичкенден кийин молдо аиданын оң колунан кармап көрүп кап бекер болгон экен чала сабат элдин ушунусу жаман да дубалап бул кыздын башын айлантып алышкан турбайбы дагы жакшы үч күн кечигип калганыңарда баары тескерисинче кетмек экен кызыңарды отургуза албагандан кийин тамак дубалап ичирип отургузушуптур бир жакшы жери дубаланган идиш ар быякта жүргөндө сынып калыптыр эгер идиш сынбаганда мен дубаны жандыра алмак эмесмин айтмакчы чоң энеси түшүнө көп кирет экен молдо чоң энеси түшүнө көп кирет экен деп айтканда аида башынан өткөн окуяларын бир баштан эстеп кирди молдо бир сааттай дем салып де анан кечинде келгиле анан эртең менен келесиңер мына ошондон кийин калганын айтып берем деп аиданын чыга туруусун айтты да нурбүбүнү алып калды аида чыгып кеткенден кийин молдо нурбүбүгө бардыгын түшүндүрүп берип анан өзүнүн масилетин айтты дуба жангандан кийин кызыңар күйөөсүн жаман көрүп жанына жолобой калат ошон үчүн бардыгын башкача жол менен эч ким билбегендей жасаш керек эртең келгиле дагы сүйлөшөбүз деди нурбүбү аиданын абалын молдодон уккандан кийин өзүнчө ыйлагысы келип кудагыйы айымканга ызырынып каарданганы өңүнөн эле билинип турду бир жагынан энелик мээрими менен кызын аяп көз алдына аиданын ноокаттагы абалын элестетип атты анан эмне кылмак эле өз жанынан жаралган балага ким жамандыктыраак көрсүн улам молдонун сөзүн эстеген сайын нурбүбү эмне кылар айласын таппай ичинен кекенгени күч алды нурбүбү сыртка чыгып бүшүркөп турган аиданы көргөндө жүрөгү бир башкача согуп чын ниетинен кызын аяп кадамын ылдамдатып басып келип эле кучагына кысып бышактап ыйлап жиберди аида энесинин абалына түшүнө бербей апа сизге эмне болду деп таң калган түр менен сурап жиберип эмне кылышты билбей туруп калды аңгыча үйдөн чыккан кошуна кемпир ээ нурбүбү сага эмне болду жаман жорукту баштабачы деп күйпөлөктөп жиберди нурбүбү өзүн колго алып байкуш кызым куураган турбайсыңбы болуптур калган сөздү кийин сүйлөшөбүз деп кызын ээрчитип үйүн көздөй басты нурбүбү үйгө келгенден кийин аиданы ич күйгө киргизип алып суроолорду жаадырып кирди кызым кайындарың сага жагабы билбейм кайненем эле чатагыраак болбосо калганы жакшы салты кандай салты жагабы салты анча эмес бирок ырым жырымды көп кармашат экен баарынан дагы келин таң атпай туруп эшиктин алдын шыпырат экен эмне сен дагы эшиктин алдын шыпырдыңбы ооба таң атпай күн чыга электе туруп эшиктин алдын шыпырам анан кайнатам менен кайненем тура элек болот койчу сен куурагансың го ал эч нерсе эмес көнүп калдым башында эки үч күн аябай кыйналгам сөз ушул жерге келгенде үзүлүп калды себеби сырттан атасы сапар кирип келген эле ошентип ал күнү кечинде нурбүбү аиданы ээрчитип молдого дагы келди молдо чыдамсыздык менен күтүп аткан эле себеби эски таанышы жашы тең чамалаш курманбек конокко чакырып кеткен болчу молдо көзүн чылк жума магдырай отуруп дуба окуп бир нерселерди кобурап өз расмисин жасады да аиданын колун кармап эми эки жолу келсеңер болот эртең эртең менен анан кечинде келгиле азыр бара бергиле деди аида молдодон чыккандан кийин өзүн бир кыйла жеңил сезип көңүлү ачыла түштү боз туманда адашкан адамдай болуп ою чачкын эле эми бара бара жүрөк эзген санаадан арылып бара жатканын сезди бирок эч кимге сыр берген жок нурбүбү үшкүрүнүп деле кызы аиданы ичинен аяп жатты аида энесинин абалын сезип оозун таптап барып сурай албай койду эгер сураса эле нурбүбү өзүнө суроо берерин сезип өзүн токтотуп калды экөө бири бирине эч үн катпай өз ойлору менен болуп атышып үйгө келишти дарбазага жетип калганда сыртта турган аиданын атасы сапар сурап калды э нурбүбү кызың экөөң эрчишип алып кайда жүрөсүңөр жок дегенде атам жетилик өткөндөн кийин айылчыласаңар болобу деп ачуулуу үн катты нурбүбү унчуккан жок бирок ичинен эй биз жыргаганыбыздан айылчылап жүрүптүрбүзбү деп үйгө кирип кетти аида атасына эркелеп ата эки үч күндөн кийин билесиз ага чейин чыдай туруңуз ошондо сиз бизди түшүнөсүз деди ошентип ал күн дагы өтүп эртеси маркумдун үчүлүгү менен жетилиги өтүп андан кийин аида нурбүбү дагы молдого жөнөштү молдо бул жолку да көпкө чейин дуба окуду дуба окуп жатканда аида өзүнчө эле калчылдап титиреп чыкты да бир убакта ыйлап жиберди нурбүбү айыданы кучактап жалынып жалбарып жиберди кызым чыда аз қалды о кудай эмне балакетке жолуктурушкан кызыбызды молдо бір топко барып дуасын токтотуп Болды буюрса дуа жанды Бүгін түні дуаланған киши аябай кыйналат Сендегі қара күштің барын дубалап айдап салдым эми кечинде бір жолы келгиле айтар сөзім күйөө балага сыр бербегілі. башта кандай мамиледе болсоңор ошондой эле жасағыла. жасагыла үйүнө ноокатка эч сыр бербей барып анан келсең болот деп бекем эскертти аида молдодон чыккандан кийин энеси нурбүбүгө чын эле мен азыр өзүмдү такыр башкача сезип жатам жана калтырап титиреп атканымда кандайдыр бир нерсе менден бөлүнүп чыккандай болду деген сөздү айтты нурбүбү кейиген түр көргөзүп аида сени дубалап башыңды айлантып алышкан турбайбы мен дагы түшүнбөй сени урушайын деп аттым эле эми сен равшанга сыр бербе ноокатка баргыла анан эртеси эбин таап качып кел аны дагы ойлонобуз эң негизгиси равшанга түк сыр бербейли деп кызына катуу эскертти үйлөрүнө келишип жаңы эле боз үйгө киришкенде өкүрүк чыгып калды эшиктин алдындагы адамдардын равшандан башка эч кимиси өкүрүп келген чоочун эки баланы тааныган жок равшан болотту көргөндө өңү өзгөрүлө түштү сыртынан сыр бербегени менен ичинен бушайман болуп атты буга эмне жок эмне келди жинди болуп калганбы деген ойлор мээсин кымкуут кылып кулагы чуулдап кетти болот өкүрүп бүтүп кыркалекей тизилген элге салам берип келип равшанга келгенде анын колун кычырата катуу кысып кекенгенин жашырган жок бул кылыгына кийин өкүнүп калды болоттор үйгө чайга киргенде гана аида энесине акырын шыбырап айтты апа болот келди эмне кылабыз нурбүбү сүйүндү жакшы болгон экен буюрса чогуу кеңешебиз деп айтып сыртка чыгып кетти автобусқа түшүп жол жүргөндөн баштап айымқан ойын бир жерге токтой албай өзүнчө эле азап тартты бирок жакындагыларга эч сыр бербей терезени қарап суроо берсе жооп бергени болбосо эч үн катпай келе жатты эмнегедир жүрөгү дүпөйүл тартып бир нерсе болгонун алдын ала сезди башта мынчалык санаа чеккен эмес эле аиданы келин кылып алгандан бери өзүнчө эле бушайман болуп өз күнөөсүн өзү сезип ичинен өзүнүн жоругуна өкүнүп өзүн өзү басмырлап эл көзүнө кара күчкө гана санаасыз жүргөндөй түр көргөзчү өзү автобуста баратканы менен эс дарты ноокатта эртерээк үйгө жетсем эң оболу шкафтын үстүндө көмкөрүлүп турган кесени карайм деп ойлонуштуруп койду анан бакшы кемпирге барып айтчу масилет суроосун да божомолдоду санаа адамды билдирбей жейт санаасы жок уйкучу дегендей санаасы бар адамдын уйкусу кайдан келсин көлгө келгени айымкан такыр эле уктай албай койду себеби биринчи эле күнү түшүнө бир кемпир кирген эле ал кемпир аиданын чоң энеси экенин айымкан кайдан билип коюптур кенен жайылган дасторкондо дүйүм тамак аштар жайнап көп адамдар отурушуптур жаңы эле тамактан алып жейин деп кол созот аңгыча эле кайдан жайдан бир кемпир пайда болуп сенин бул жерде отуруп тамак жегенге акың жок чыгып кет мен сага баары бир тамак жедирбейм сен өзүңдүн күнөөңдү билесиң деп үйдөн түртүп чыгарып салат айымкан күнөөлүү кишидей эч каршылык көргөзө албай жок дегенде ан ооз тийип чыгайын дейт анда тиги кемпир болбойт сага бул жердин насиби буйруган эмес өз жериңе бар деп эшикти жаап алат аңгыч эле бир киши пайда болуп кап сен ал кемпирди капа кылып койгон турбайсыңбы бар эми өз жериңе бар деп айтат анан дагы бир киши пайда болуп ал да ошол сөздү айтат кап сен ал кемпирде капа болуп койгон турбайсыңбы бар эми өз жериңе бул жерден сага орун жок экинчи бул жака келбе уулуң дагы келбесин дейт айымкан чочуп ал ырайымдуу кишини олурай карап эмнеге эмне үчүн уулум бул жака келбейт ал бул жердин күйөө баласы да деп жооп күтүп туруп калат тиги киши берилген суроого жооп бергенче абысын ойготуп жиберип түшүнүн аягына чыкпай калат ошондо айымкан кап бекер кылдың түш көрүп аттым эле дейт сиздин түш көрүп жатканыңызды мен кайдан билиптирмин элдин баары турса биздин уктап жатканыбыз болбойт ко дедим ошол түштү көргөнү айымкан дагы санаага батты чочуркаганына түшү да себеп болду көргөн түшүн өзү жоруп бирок эч кимге айта албады айымкан терезени карап дал ойлуу келатканын көрүп абышкасы элмурат сага эмне болгон эмне мынча ой басып санаа чеккен түрүң бар же эмне куда кудагыйлар капа кылдыбы деп сурады Айымқан башым бери көңүлсүз гана буруп ээ абышка сен еш нәрсені білбейсің келін ұлды өзүбүз -өз менен эле кошо ала кетсек болмок жүрөгүм бір жамандықты сезип жатат Айдан жибербей коюшса эмне кылабыз элмурат абышка қыт қыт күліп э кемпир качан жаман нәрсен ойлойсың. негизи эле сенин жаман қан эле бізді алдасын күйөөгө тийген қызын алып калышып эмне қылмақ эле эгерде сен алардың орнында болсаң ойыңа келгенди жасамақсың алар сен ойлогонду жасашпайт сен ага капа болуп нервиңди коротпой эле кой эгер алып калышса өзүм барып алып келем кудамдын колунан сен ойлогон жаман иш келбейт аны коюп кантип кудаларды чакырып эшик төрдү көргөзөбүз ошону ойло деди абышкасынын айткан жүйөлүү сөзү айымканды аз да болсо жаман ойдон алыстатты бирок ылайыктуу эч кандай жооп айта алган жок жөн гана башын ийкеп ооба абышка сенин айтканың туура деди да башын буруп терезени карады жол азабы жол жүргөнүнө айымкан катуу чарчады жеке эле айымкан эмес абышкасы элмурат дагы шаарга келгенде өзүн таштап койду эсенбай такси кармап жээни темирбектин үйүнүн дарегин айтты да жол киренин баасын сүйлөштү макулдашылгандан кийин машинанын багажына жүктөрүн салып салондон орун алышты таксистке эсенбай биз шаарды жакшы билбейбиз эгер макул болсоң шаардын кооз жерлерин көргөзө барчы үйгө чейин кечки фрунзени көрө баралы деп өтүндү таксист башын ийкеп макул чоң көчөгө салайын ак үйдүн алдынан өтөбүз аянтты көрөсүздөр деп кобурады машина жаш гвардия бульвары менен барып солго бурулду айымкан эки жакты алаңдап карап бара жатып мындай деди э балам сен бул шаарда кантип адашпай жүрөсүң кайдан келип кайда баратабыз билбейм башым айланып калды шаар аябай өскөн турбайбы деп таң калганын билгизип өз сөзүнө өзү маани бербей сүйлөдү таксист күлдү кантип адашмак элек он беш жылдан бери иштеген ишим ушул болсо шаардын коен жатагына чейин билем даректи туура айтып берсеңер сөзсүз таап жеткирем деп мактана сүйлөдү шаардын кечки жарыктары бир укмуштуудай кооз көрүнөт машинадагы суктана карап бара жаткан элеттик төртөө жээнинин үйүнө кантип келип калганын да билбей калышты таксистти кетирип жиберишип төртөө ээрчише кабат үйгө киришти да лифттин кнопкасын басышты нурбүбү болот аида үчөө баарын терең ойлонуп кеңешип иш кылышты дубасы жанган аида баштагыдан дагы равшанды жек көрүп көргүсү келбей турса дагы эч сыр берген жок макулдашып сүйлөшүлгөн боюнча эртеси кетип баратып болот равшандын колун дагы катуу кыса кармады бекер кылгансың эми өкүнгөндө эмне менин ордумда болсоң сен да бир келмексиң аида менен сүйлөштүм болду эми силерге экинчи келбейм мени жаман көрүп аткандырсың эмесе мен да сени жаман көрүп атам аида менен сүйлөшмөйүн менин көксөм суубай койду туура түшүн деди да коштошуп жөнөп кетти болот кеткенден кийин аида калп эле убара болуп эмнеге келди билбейм эрге тийген кызды эмне кылмак эле деп шыпшынымыш болду баары бир жүрөк сезет эмеспи равшандын жүрөгү түпөйүл болуп өзүнчө эле туталанып атты ар кандай ойду ойлоп санаа чеге баштады эртерээк эле айылга кетсек дегенде ак эткенинен так этти же андайда убакыт өтсөчү равшан өзүн артыкбаш сезип бүдөмүк ойго алаксып өзүнчө эле жат койдой бөлүнүп калып жатты ашкананын жанында турганда кайниси бакыт жезде дүкөнгө барп атама тамеки алып келгенге жүрүңүз айылды көргөзүп келейин деди ушуну эле күтүп тургансып равшан кайнисин ээрчий басты равшандын абалын байкаган нурбүбү уулу бакытты чакырып жездеңди алаксытып дүкөнгө барып кел деп жөнөткөн а чынында нурбүбү равшанды көргүсү келбей бирок жаман көргөндүгүн билгизбөө үчүн аз да болсо көздөн далдоо болсунчу деген ой эле аида дубасы жангандан кийин гана чоң атасын чындап жоктоду мурда оюнун баарын равшан ээлеп алган эле чоң атасынын өлүмүндө да анчалык кайгырбаганына таң калды киндик каны тамып балалыгы өткөн бул үйдө боорукер чоң атасынын жетишпей турганын эми сезди дубасы жанган түнү чоң энеси түшүнө кирип кызым жакшы эле кыйналдың эми өзүңө сак бол деп дагы бир топ сөздөрдү айткан бирок акыркы сөзүн укпай калды аңгыча эле аппак жоолук салынып болотту колтуктап узун жолго түшүп баратканда равшан ойготуп жиберген эле жанында жаткан равшанга уйку соонун арасында катуу айтып алып кайра кечирим сурап жиберди себеби эч сыр бербеш керек деген ой мээсинде калган эле айымкан дарбазадан кирип эле алдыга бат бат кадам шилтеди шкафтын үстүндө көмкөрүлүп турган ак гүлдүү чыны да болду чыныны көргөндө өзүнө келип үшкүрүнүп жиберди да селейип туруп калды үшкүрүк менен кошо качантан бери ээлеп алган саны ачыгып кеткендей болду селейип туруп калган айымканды абышкасы элмурат ой кемпир сага эмне болду деги тынччылыкпы дегендей эсине келген айымкан үңкүрдө болсо үйүм бар дегендей өз үйүмдү аз эле күндө сагына түшүптүрмүн үйдү таштап алыска барбагандын кесепети да деп оюндагынан башканы айтты артынан көтөрүнүп кирип келген кайниси менен абысыны жерге көтөрүнчүктөрүн коюп ачышканда кайниси э жеңе сизге эмне болду үйүңүз ордунда эле бекен деди тамашалап жайланышкандан кийин айымкан абысынына карап келин жок эми өзүң кыймылда мен жата турайын жол жүргөнгө андан дагы өз үйүмө келгенге жаным жер тартып турат чай кайнаганча эмне кылмак элем жумшап атып тиги келинге көнүп алыптырмын эртерээк эле келишсе экен э жеңе келин ала электе баарына жетишип жаттыңыз эле келин жумшаганга бат эле көнүп жалкоолукка бат эле бериле түшкөн турбайсызбы келин уул окуусуна кетсе анда эмне кыласыз аиданы жанымдан чыгарбайм окуп ким эле билимдүү болуп атыптыр равшан окуса болду аял кишинин окуганы убаракерчилик эле төрөсө иши да калат айымкандын сөзүн уккан абысыны анда эмне окуусун улантат окутабыз деп куда кудагыйларга сөз бердиңиз деп салды айымкан аны жаман көзү менен карап анын эмнеси бар экен аларга окутпайбыз деп кантип айтмак элем анда эле кызын жибербей алып калышпайбы абысыны айымкандын оюна нааразы болуп каап аидадай келиндүү болсом арманым жок ата энеси дагы жакшы кишилер экен жеңем өз ырыскысын тээп атат бир күнү айда кетип калса эмне болот ай ушу адамдар кызык элебиз да убагында бири бирибиздин кадыр баркыбызды билбей деп жүрөк түпкүрүндө бир нерсе болоорун алдын ала сезди бирок ал оюна өзү да анчалык ишене берген жок жүрөгү түпөйүл болуп өзүн бир башкача сезип эмнегедир кайра эле абысыны айымканды аяп кетти көз алдына боло турган окуя тартылды бирок буга көп анча маани бербеди убакыт келип болжошкон күнү кечке маал болот убада боюнча жеңил машинаны айдатып равшандардын көчөсүнө келди да эки досу менен бирөөнү күтүп аткан болуп жолдун жээгинде токтоп турду күн кылтылдап уясына кирип баратканда эки жүз метрдей нарыда көтөрүнүп келаткан эки караанды көрө салып болотт дароо тааныды эки досу салондо уктап атышкан эки караанды көргөндө эле болоттун жүрөгү бат бат согуп өзүнчө бирөөгө кыжырлангандай кызгануусу күч алып өзүн араң карманды эгер ээн жер болгондо равшанды өлтүргөндөн да кайра тартпайт эле тикирее бир топко дейре тиктеп турду эки караанды салондо уктап жаткан эки досун ойготуп тигилер келишти аида ылдый болсо силерди көрдүм деп белги берип өйдө болгондо фараны бир эле жолу күйгүзүп кайра өчүр деди рулда отурган досуна сүйлөшүлгөн боюнча аида машинадагыларга белги берип оң бут кийимин ылдый болуп чечип ичине бир нерсе кирип кеткен сымал күбүп кайра кийди бул аиданын силерди көрдүм баары жайында деген белгиси эле бул убакта машинадагылар дагы фарасын өчүрүп күйгүзүп белги берди аида машина белги бергенди билди ал эми равшан аны байкаган жок эптеп үйгө жетсек кайра дубасын окутпасак болбойт деген ойлору менен алек болуп келаткан андан дагы өз көчөсүнө келип үйүнө жакындаганда машина жолдун боюнда эмнеге турганына көңүл бурган да жок себеби машина көчөнүн наркы башындагы кемелдин машинасына окшош эле жакындаганда кемелдин машинасы го деп ойлоп койду аида дарбазадан кирип баратып алдыга равшанды өткөзүп жиберип башын ийкеп дагы белги берди машинадагыларга ушуну эле күтүп тургансып машина ордунан козголду сүйлөшүлгөн боюнча болот убаданы так аткарды эми айыл тынчып эл уктаган убакытты күтүш гана калды шекшип калышпасын деген ойдо көздөн далдоо болуу үчүн башка жерге барып турууну небак пландап коюшкан эле ошол жакка жөнөштү равшанды көргөндө кыжыры кайнаган болот ээн жерден жолукса сөзсүз сазайын колуна берем аиданы дубалатып алыптыр деп айтпадым беле башта чынын айтсам аида аз убакыттын ичинде ушунчалык өзгөрүптүр көрүп алып жакамды кармадым баягы ачык мүнөз шайыр бой мүчөсү келишкен музонукундай узун капкара кирпиктери чийме кашы ак жуумал жүзү борсойгон эриндери жылдыздуу көздөрү деги койчу өзүнө жарашкан бой келбети жок бир байкуш болуп калыптыр качан апасы дубаны жандыртканда гана өзүнө келе түштү же болбосо аида равшандын кареги менен тең айланып эки сөзүнүн бири равшан болуп калганынан апасынан уктум мен биринчи жолу көлдөн аиданы көргөндө такыр башка кызды көргөндөй болдум жүзүнөн муздактыкты мерездикти кыскасы башка бөтөн бир кызды көрдүм сөз менен жеткирип айтууга болбойт ошондо да мен барганда дуба жарым жартылай жанып калыптыр аиданын мага жасаган мамилесине таң калдым деп арманын айтып жеңилдеп алды келин уул келгенде айымкан өзүнчө эле чебелектеп эмне кылаарын билбей калды кайненесинин жүзүн көргөндө аида кара чаар жыланды көргөнсүп денеси жыйрыла түштү шүмшүк сен гана кылдың сен менин башымды айлантып ата энеме бир туугандарыма муздак мамиле жасатып ал турсун махабатыма сүйүүмө балта чаап ууздай аруу денеме өмүрү өчкүс зак келтирген уулуң экөөсүң эптеп бир эки саат өтсүн анан силерден кутулам деп ойлоп эч сыр бербей сырт кийимин чечип үй оокатына аралашып кетти айымкан кыраакылык менен аидага көз кырын салып байкоо жүргүздү муну аида байкабай койгон жок андыктан айымкандан да куу болуп калп эле ата апа деп жаналы албай баштагыдан дагы жылуу мамиле жасап чай куюп берип атты равшанды жек көрүп канчалык жини келип турса дагы эч сыр бербей калп эле равшан суу жылытайын жуунуп алчы көйнөгүңдү чеч жууп коеюн жол жүрүп да чарчадың деп кам көрүмүш болду элмурат менен айымкан келинине ыраазы болуп аида менен кошо үйүнө кут киргендей болду жымжырт болуп аткан үй ичи бака шака түшүп өздөрүнчө эле базар болуп атышты бул жерден дагы аида элпек кыймылдап эч шек берген жок жата турган убакыт келди аида идиш жууп иш менен алек болгон түр көргөзүп жүрө берди андайда уақытта өтпей өтпөй емес пе рафшан үйге кіргені жатқанда оңдой берді болып кошунанын қызы келіп қалды. аиданың жүрегін кантип сыртқа шығып машинаны карайм деген ой ую атқан сагип ұзатып шығып жүз метрдей ары жағында подфарниги күйіп тұрған машинаны көріп ішінен жым дей да сагипаны жақсы бар деп айтып үйге кірді дарбазадан кіріп баратып машинаның жарығы бир жолы өшіп күйгенін байқады сагипа болсо рамис бар болду бекен көрүп каламбы деген ой менен башка бир нерсеге шылтоолоп кошунасыныкына кирген эле аида үйгө кирип бир нерсе алмыш болуп равшандын жатканын байкап жол керектүүлөрүн даярдап койду бир убакта кайненеси айымкан чыгып аидага жат эми калган ишти эртең деле кыласың деди кам көргөн болуп аида аз жерден эсин жоготуп кое жаздады себеби ордунан туруп эшикке чыгып кетейин деп жаткан калп жөтөлүп аз эле калды биротоло бүтүрүп коеюн анан жатам деди айымкан сыртка чыгып келди да ички үйгө кобуранып кирип кетти аида жарым сааттай күтүп отурду да даярдап койгон буюмдарын алып жарыкты өчүрүп үйдөн чыкты да дарбазаны көздөй бет алды